Кыргыздын жакшы кеби бар да, башканы коюп Манасты айт дейт. Анан бул жерде айтып атасыңар, бул айыл чарбасынын баары өлгөндө, чынын айтканда. Себеби илгери, Советтер Союзунун тушунда, коммунисттик партия бар кезде, 100үнө 150дөн, 140тан косо алгыла деп атып эле башты айлантып, ошол эгинди мынчадан, картошканы тигинчеден аласыңар деп атып, силердин авторитетиңердин баарын бүтүргөн, чынын айткандачы. Эми айта турган сөз мындай, Кубатбек Айылчиевич, бүгүнкү кеп аябай кыйын мезгил болуп атат. Могу иммунитетти көтөрүш үчүн кайсы өсүмдүктү же только бээдин сүтүн, багалан косубу же башка эмнени жеш керек? Себеби бул оорудан кутултат экен да. Бул автоматы жок эле, катюшасы жок, ушуну бир карап айтып көрсөңөр, кандай оюңар бар, угалы. Урматтуу Камчыбек Тошбаевич, иммунитетти көтөрүш үчүн негизи ат башынын балын жеш керек да. Ушу бал аябай жакшы. Анткени себеби бул бал иммунитетти абдан көтөрөт. Ошондуктан баардык жерде ошол бул медицина катары ошо иммунитетти көтөрүү боюнча ошо балды предлагать этишет да. Кээлер балды жегендер сахар болуп ооруп атат, андан башка да болуш керек. Жендечи, Камчыбек Тошбаевич, негизи бул медицинада каралган. Эгерде кээ бир сахар көтөрүлүп аткандар көптөр кээ бир учурларда ушу балды да предлагать этет да. А бирок эң негизгиси ошол иммунитеттин көтөрүлүшүнө ошо бал. А эгерде мындай караса, ошол Урматтуу Кубатбек Айылчиевич, мындай да, бул жерде бүгүнкү күндө телевидениеден, тияк бияктан карап туруп, могул пишини жегиле, могул картошканы жегиле же тамактын немесин айтып, анан кийин бериш керек. Бул бир. Экинчиден, булар өздөрү бал жеп атып семирип алганбы, билбейм. Анан жасаш керек да бул боюнча. Катуу маселе болуп атат. Если иммунитет жакшы болсо, ден соолугу мыкты болсо, ал кишиге оору жукпайт дейт. Да, оору жукпаган кыргыз элинин ден соолугун карайлы. Бул бир. Экинчиден, айткыла, мына өсүмдүктү моуну көбүрөөк өстүргүлө десеңер, элдер өздөрү эле өстүрөт. Ошону телевидениеден берип, радиодон айтып, жакшынакай иш жасабайсыңар. Анан туруп алып эле, баягы чогулуп алып эле отчет беребиз деп келесиңер. Бул жерде айтып аткан депутаттардын иштери 20 секунд. Анан айта турган сөз мындай да. Бул Кыргызстан эмес, бүт дүйнө күрөшүп атат. Ушуну карасаңар, жолдош министрдин айтканы тигил. Биз ошол канал салып койсок, каналды ремонттомок турсун, өздөрүнүн балансасын албайт буларчы. Өзүбүз салсак жакшы болот эле, ошондон шабашкасын өзүбүз алганыбыз жакшы эле дейт. Ушунун баарын карап Сунуштарды эске Рахмат, эске алалы.